не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Достор, biz hazır bu границага келдик. Меникини полный тоноп кеткен. Ушинтип тоноп, андан кийин бүтүп барынтен өртүп кетишиптир да, достор. Чегаранын жанындагы жайгашкан базардын ичинде жүрөбүз. Тетигил жактын аркасы эле сразу Тажикстан болуп кетет экен да. Кече эле жакында той бердим эле үйгө. Көчүп кетпей ушул жерде жашап атканыңызга ыраазычылык. Мен кете берсем дагы кесе кантип Кыргызстан чегарасын көрүштүм. Ооба. Эми барган сайын эле жүрөгүбүз азыр тоң эле калды, кеткем келбейт. Кайра өлчөп онайга кирип жашагым келет. Чегарада жайгашкан үй. Чегарадан ар көздөй басканда эле уже Тажикстан тараптын үйү болуп калат. Сол эми. Салам достор, биз экинчи күнү ушул Баткен районундабыз. 4 көчө деген жердебиз. Бул жолдон, ушул жолдон бери көздөй өткөндө сиздерге тагыраак маалымат болсун. Мындай кара сөз менен кыргызча түшүндүрүп коеюн. Бул жолдон өткөндө ушул жол Тажикстан жол экен. Анан тажиктердин жери экен, жол болсо биздики экен. Анан ушул жерден жалаң жана карапайым элдер мурун таштар менен бири-бирине урушуп, ошентиптир да. Салам алейкум. Кандайсыздар? Сиз биякта турасызбы? Ана үйлөр бардыгы меники. Ушуларбы? Тигилер ошондо танкалар менен аттуу кандай болду? Октордун атканда эмне кылдыңыз? Каяка качтыңыз? Качтым жогору карап. Тиякты көздөйбү? Үйлөрдө кандай болду? Саат канчаларда эмне болду? Келиңиз. Кой. Бир кичине сүйлөшүп турбайлыкпы? Атайын Бишкектен келдик элек. Исакыр долбоору. Атым Умар Даданов болот. Анан ошол ал жайыңыздар сурап коелук деп. Биякта элдер баары сарсан болуп атат азырчы. Кыргыз өлкөнүн баары тең. Булар жигиттер ушундай бир түшүнбөгөн калк экен да. Мен өзүм 55-ке кирдим. Биз өзү 11 тууганбыз. Үйдүн эң кенжетайы менмин. 9 бир тууганым барды көчүп кетип ата жайда мен калганмын шетте. Өзүңүздөр. Семьяңыз менен калдыңыз? Семьям менен, Кудайга шүкүр, неберелерим бар. Ошол күнү кандай болду? Мисалы, уктап жатсаңыз эле башталдыбы эртең менен? Таң амал башталды да, саат 16-10 мүнөт калганда ылдыйдан ок чыкты. Кийин бир 10 мүнөт 15 мүнөттөн кийин күчөп кетти да. Онун алдын бир күн дам алып туруп, онун алдыңкы күн дагы болгон да бул. Анан сүйлөшүп болгон, мына ал жерде ташип мен ятымын сүйлөшкөн. Ушул жерден сүйлөшкөн, Бул постоянно сүйлөшүп ушул жерден болот да. Ошондо жана биз угуп калабыз го, Ташиев менен тигил жактыкы сүйлөшүп атышат дегенде, ошондо ушул жерден жолугушуп сүйлөшүшөт экен да. Ушул жерден сүйлөшөт, анан бизде пост бар да, Испара Баткендин эмеси, Кызылбелде. Ошол жакта сүйлөшөттөр. Ушул атканда бул жерлердин баарына тийген, Бүт бар ошол октон сынган айнектер да ошолар, бүт бар. Дарбазаларын карагыла, ана үйлөрдү карагыла. Дарбазаны карагыла. Сиздики ушулдарда дарбаза? Анан ошол үйдөн биягы полный меники. Эч ким эчтекенин билбейт. Келип 100% жаша деп эч ким айта элек. Мен өзүм күндүзү келип аяк биякты карап, жийип. Үй бүлөгүңүз каякта? Үй бүлөм азыр келиним, неберелерим ишке кеткен. Кече шаарга жибердиңиз. Биякта мурун эмне эле? Бул жерлерде аткылашып. Магазин кылган мунучу. Кийин магазинге эч ким иштебей калганын бекитип салганмын. Таза суу чыгабы? Жок, ушул арттан чыгат. Ушундан эле ичесиңерби? Таза суу жокпу? Келген эмес беле? Келген, токтоп калган 2 жылдан бери таза суу жок. Бул жерге тийиптир да. Бустан кийинген мен ушул. Тиги булар ошондо каяктан аткан? Тиги ар жактан. Асты уже Тажиктан алар. Ушул жерден эле бул мирный жителдерди жөнөкөй карапайым жашаган үйлөрдү эле ата башташкан, буларды. Аткан миномет, гранемет менен аткан.
Дарбазаларым айрылып жатат. О, эканектин ортосуна кирип түшүп калган. İçine girdi. Görsek oldu da ya. Ruhsat da. Bu tuma bir nerse girip gitti. Aşağı bir dakika girip gitti bu tuma. Bugün daha jayında ularda жыйыштырып атат эми азыр. Bu үйдүн o жерине прям түшүп турду. Атышып тур ушул жерге. Бул эми ушул эми карапайым жөнөкөй жашап аткан элдерге атпай эле коюшпайбы? Ошону айтсаң. Бул үйдө ошондо жаттыңар беле тийгенде же кетип калгандан кийин атышты. Жок, мен ошол күнү үйдө өзүм жалгыз болгонмун. Аялым жокору баламдыкы болгон. Аны эртеме жатсам 5:30-да аялым чалып калды. Тургун мылтыктын доошу жок атат деп. Ана бизге шабышуу болот да ончо болбойт да, наркы бети бизге жакшы угулат. Тирик деген нерсе эми угулат да. Туруп карасам эч ким жок, менен башка адам баласы жок, эч ким. Баары кеткен. Качып чыккан. Жок, эч ким жок. Көчөдө эч ким жок. Ошол күнү милициялар постто турган милиция ham жок. Эч ким жок. Гуманитардык жардам келип атат, Азыр мага бөрүнүн балдары калып кеп берди. Буга чейин келди беле? Жок, биринчи жолу азыр мен туш кеп калдым да. Эмне буга чейин беришпейт? Билбейм, ана биринчи жолу. Мисалы Кыргыз Республикасы полный. Ошол атайын сиздерге жардамда элдер берип атат. Билбейм, өтө эле кетет, каяка кетет, билбейм, иштеген жок. Бул жергиликтүү айыл өкмөт бар да. Ошол айыл өкмөт менен байланышып көрдүңүзбү? Кайсыл жакта деп? Айыл өкмөт иштекени айтпайт, билбейм, азыр ham көрдүм айыл өкмөт. Ошол негизи таратып бериш керек болчу да элдергечи, же либо ушул жердеги айыл өкмөттүн бир пунктун ачып, ошол жерден алып кеткиле деп атышат. Гуманитардык жардамды. Билбейм, аттан алса атканды билбейм. Эч ким алдык деген эме жок да. Азыр үстүнө келип калып, бергиле, бул балдар тура суу ичип турсун деп. Мынакей достор, биринчи жолу ушул төрт көчөнүн жанында ушул жердеги жашаган жай тургун мына биринчи жолу алып атат гуманитардык жардам. Мында жарымын мисалга бөлүп бердим азыр. Өзүңүздөр бердиңиздер, эч койбуңуздар. Барам турат да. Буларга да керек. Экөөгө тең керек. Экөө тең бизди карап турат. Достор, тиги төрт көчөдөн алыс өтпөйлү. Мына жада калса ушундай да нерселерибиздин баарын атышып тур. Бул прожектор. Бул прожектор жон прожектор эмес. Бул деген күндүн энергиясын алып, күндөн заряд алып туруп, андан кийин жолду ушинтип освещать эткен прожектор да. Жада калса ушуга да тийиптир. О жердеги тиги аркы беттен тетигил жактан баштап үйлөрдүн баарын тең бомбиттечиптир да, полный аткылашыптыр. Ошондой достор. Төрт көчө деген жер ушул жер экен. Достор, мына гуманитардык жардам кулунду айылына келди. Ушул айыл өкмөттүн маданий үйү экен. Ушул жерге киргизилип, анан ушул жактан элдерге таратылат экен. Айылбат Ташболот Исмаилович, азыр бул жерден каралат деп эле мында келдик эле. Бул айыл өкмөттүн кайсы айылдары талкаланды азыр? Бул жерде азыр максат да бар, анан интернационал айылында бар. Максат анан интернационал. Ал жакта айылдарда азыр эч ким жок, айылдарда келип атат, акырындап келип атат баарына. Кайра уже келе башташты өздөрүнө. Келе баштады. Бүгүн 8-чи күн. Абал жакшы эле. Абал жакшы, Кудайга шүгүр. Элибиз бар экен, военныйлерибиз бар экен. Бардыгы жакшы туруп беришти деп ойлойм. Жакшы туруп беришти бардыгы. Бүгүн жардам жакшы эле келип атат. Жардам келип атат. Эми мына башталып уже келип атат мына. Эми келип баштады. Мына келе. Эй. Жигиттер. Канча айыл бар дедиңиз айыл өкмөттө? Кумат төрага. Мына төрага, бияктагы депутат, жергиликтүү кеңештин. Сиз да жергиликтүү кеңештин депутаты. Түшүрүп чөк келет. Түшүрүп менен ар бир портерге бөлүп беребиз. Ооба, мына жака түшүрөбүз. Ооба, мына жака түшүрөлү. Ар бир айылды чакырдым мен. 6 айыл. Ушул жерге келип алып кетчү. Ушул жерден бирден портер инип келе дедим. Бирден портер инип келет. Ошо ар бир айылга жоопкерчилик депутаттарды комиссияны коргонбуз. Ооба, айыл башчы менен ар бир айылдан айыл башчы жана депутаттар комиссия мүчө. Ошолорго бир портерден беребиз, алар алып барып өздөрүнүн аягы муктаждуу жерлерге основной биринчи орунда биз немелерге берип атабыз. Чегарада военныйлерди багып атабыз да. Анан ашканынан жана үйүнө келген азыр себеби магазиндерде иштебей атпайбы продуктовый. Элдерге дагы кичине бербесек, элдер бир жума элди бакпасак биз магазиндер иштегиче. Элдер да кыйналып кетет да, ошого элге дагы военныйлердин артканын элге берип атабыз. Буга чейин канча гуманитардык жардам келди?
Emgil atağız. Saldatlardan kalanda alıp getiptir. Bizim koşunalar. Ben yemeştim endi. Başka saldatlarga nemlerge kelipdir endi biz görmedik. Hazır magazinleri işlemey turат da bu жок. Yaxşı. Atigi баягы эвакуация болдуңуздарбы? Ооба. Бул жакта. Район жактарга, Кара суу жактарга барып, ошол жактарда бир неделя туруп келдик да. Ал жакта жатып анан баары чынып тынчыгандан кийин азыр кайра бул жакка келдиңиздер, э? Өкмөт уруксат бергенден кийин кайра түшүп келдик да бул жакка. Ошо магазиндер жабык, ишибиз токтогон. Азырынча эле айлыкка жеткичек кичине кыйналып турабыз да. Мындай помощьтар келсе, берилсе, ушулар жеп турабыз да ишибиз башталгыча. Ошо колуңар менен берсеңер өзүңөр жакшы болмок. Биздики ошентип өзүбүз алып келип өзүбүз тапшырып кетелик дедик. Рахмат силерге, Алла разы болсун. Өмүрүңөр узун болсун. Элдин кызматында жүрө бергиле патриоттор бардыгыңар. Силер кимдер болосуңар бул айылдын? Кеңеш төрагасы. Сиз төрага, сизчи? Булат жөнүнөн. Сизчи байке? Депутат менен депутаттар. А эмнеге турасыңар? Жардамдашпайсыңар, келди. Жардамдашма. Келди. Барыңар, сиз дагы байке. Сиз дагы өзүңүз келгиле, атайын. Элдер салып берген нерсени бул жактан чүрүшкүлө да эртерик. Дагы бир фура бар буяктачы. О, балдар те Бишкектен бери чарчашты, бу чүрүп аткан балдарчы биз менен келгендер. Жардамдашкыла, кол кабыш кылып. Биз кайра Бишкекке чыгабыз. Деме? Садан айтып коюң. Жардамга келгенде Депутат бизде эле тура бербейт. Сиздин кандай наразычылыктарыңыз бар? Наразы эч ким жокпу? Биз наразы. Жакшы эле? Жок, бул жакта бөлүштүрүп берген боюнча. Али бөлүштүрөт энди өкмөт адамдар Bölüştürüp verse жақсы да айлайын өзүңөр алып наразы бөлүп берсе болот. Өзүңүзгө ошо туура келген керектүү нерселерди алып кете бересиздер. Эч ким эчтеке кылышпайт. Сразу эле алып кетишиңер керек. Ошондой достор бул жакта карап турушат, анан айтып атпаймынбы ошо чүрүшкүлө депчи. Мен азыр келдим да. Жок, азыр менен азыр алып кетти. Түгөп кетти. Сиз ким болосуз баке? Мен кошуналар менен кеткиле деп. Өзү бул элге Кеткиле дейби буякта. кеткиле үйүнө барат. Эмнеге? Сиздерге жай-жайда жеткизип беребиз да. Булар үйүндө кечке эле күтүп отура беришет, качан келет депчи. Бер караң, Сразу алып кетет да ушул жерден. Макул. Бербе деген жерим жок эка. Мана жерге азыр 5-6тасыга өрөт турган болсоң, целый айыл келет да азыр беспорядок боло баштайт. Келсин, келип алып кетсин. Мына эшикте эле турат. Атайын элден келген нерсе элге кетет. Элге кетет эка. Биз сеникини алып, мен зам айыл өкмөтү болом эка. Ошо порядок болуш керек. Аты жөнүңүз ким? Үйүңүздөргө барып отуруп туруңуздар, жеткизип беребиз деп атам. Жеткизип бергенче эмне ачка отура беришеби булар? Ач эмес эка. Жок, негизичи? Эч ким ач эмес. Мисалы, менин үйүмдө эч нерсе жок болсо, мен ошондо айтып атам. Мен бияка келип алып кеткенге укугум барбы? Укугум барбы? Укугуң бар эка, мен азыр айтып атам да, мына жерде азыр мыналар келди, дагы келет. Азыр кайсы? Келсин, келип алып кетсин. Сонда таркатып бергиле экен, майли. Мага эч эмес. Үйлөрүнө жибергиле деп. Уят да, Неге уят? Берип атам, мен карайт, бар деге. Bir kelgende түгөтүңөр го. Турбай түшүрүшүңүздүр аласыздар, түшүрүшүңүздүр. Ушунча эркек Мына балдар чүрүп атат, эжелер эмнеге чүрүп? Ала, бош болсоң түшүргүл. Не болду? Сапёрлор каякта? Айлыкөт каякта? Айлыкөт ким? Ушул жердин главный ким? Айлыкөтү. Главный жок азыр өкмөт. Өзүңөр болгон мен кошуларга бүшөдө качы. Эми карабайсыздарбы, эми элден келген нерсени силер атайын келдиңер да алып кеткиле. Жок, кетпегиле, азыр биз кеткече ушул жерден алып кетесиңер. Тара алып кеткен энди биз келсек бизге бербейт. Кетпеңиздер, ушул жерден алып кетесиздер. Мурунсуз эпелер жок го. Тетиге, Баткендин өзүндө дагы складына элдер барат экен. Элдер барса аяктан беришпей, башка жактан алып кеткиле дейт экен. Анан ошол жерде айтып келдик. Аяктан зам министр өзү айтты МЧСке, келип алып кетишсин деди. Бул жактан да келип алып кетсеңер, каалаган жагыңардан барып. Мындай биз көп көргөнбүз экен. 2019-дан көргөнбүз. 2021-ден көрдүм экен. 22-ден көрүп атам. Мен айтып атам да экен. Порядок кылып берейик деп атам.
Hiç kim kalıp ketpeydik be. Doğru. Gelgen adamlar alıp geçiş керек да, мен ошону айтып Uka, hazır alat da kayta jetkizip berdi deydi. Жеткиз келген адамдарга бергиле, тараткыла, алып кетишсин, андан кийин жеткизип берчүлөр жеткизип бергиле. Комиссиясы бар, иштейт. Ошонун баарын жазып. Мен азыр эжелерге айтып атам, түшүндүрүп атам. Эжелер, мында үймөлөк төшпөңүздөр, туруп туруңуздар, барсаңыздар жеткизип берет, көчө киргизебиз деп атам. Жеткиче күтүп отуруп алышпайт да, ошон үчүн келишти да булар. Мен сага дагы бир айтам, мисалга мынау помощи только мынаулар келип атат. Мына ушул айылдыкы келип атат. Башка айылдар кире элек айылга. Келишпеди. Айылга кире элек алы. Машиналар келишпеди. Айылга кире элек. Кандай кире элек? Азыр полностью кире элек айылга. Капелдер менен тазалап атат далаларды. Айылдарда жок, алар эвакуация болуп ушул жерде турушабы азыр. Биякта турушабы булар. Кем. Келгендери келди, полный келе элек. Мына мен сага азыр айтайын ка. Жомда түшүндүрүп бермесиби? Биякта турушабы азыр эвакуацияланган кишилер ушул айылда турабы. Эвакуациядағы емес, эвакуациядан шығып кеткендер толық келелек деп атам. Толық бұл жаққа келелек. Мана аларды тазалап жүрөбүз. Мен айтам, ака. Накей бұл нәрселерді тазалап жүрсүрейм. Сіз военныйсыз бе? Мен зам айыл өкмөтүмүн. Зам айыл өкмөт болсоңуз, бұл келген элдерди айтып атам. Булар эмне жыргагандан кештиби? Жыргагандан келген жок. Келип алып кетсин. Кичине күтүп турсун, манамда көчөгө чыкпай тургула деп атам. Эртең менен совещание кылып мен комиссия түзүп туруп арал айылга депутаттардан аралаштырып. Списигин алып кел дагы ар бир айылга бирден коробкасы бирден коробка ар бирге таштап кете бергиле деп атам. МЧСке атайып таштабай ушул жерге элге берелик деп келип. Мен өтө жакшы түшүнүп атам. Ал жака таштаганда сиздер заявка таштадыңыз беле? Кара бизге мен эртең менен өкмөткө кирсем айтып атат. Заявка бергиле дептир. Ал берип туруп алып келгиле өзүңөр деп атат экен. Жок, тигилер тигил жактан жиберебиз деп кечүүнү айтышты мага. Мага эртең менен өкмөттүн айтканы, заявка берсеңер өзүңөрдүн каражатыңар менен алып келгиле деп атат. Не кылабыз деп ойлонуп отурат. Барган жоксуңар. Өкмөт чечет да. Биз ошон үчүн мына силерге өзүбүз алып келип берип атабыз. Анан бул элдерге жөнөлө берип койгула. Мен мага бир иштекеси кереги жок экен мага. Ошонтип эле тарап берип койгула анда. Мен порядокты итертип коюшум. Порядок болот азыр бул жерде. Ар бирөөнү очередке тургузуп туруп бул жерден жөнөкөй эле таратып берип койгула. Болду, ошону эле суранып атабыз. Мен кошкон деген жокмун. Мен айтып атам. Эме достор, айтканга түшүнбөгөн ушундай адамдар да бар да. Жакшы эле айтып атам, порядок керек дейт, порядок болот, эмнеге болбойт экен. Лакей ушул айылдын тургандары түшүрүп башташты. Уже жартысына жетип калды. Максат айылына. Болду. Бул айылдарга кетет, айылдарга. Военныйга жетиштүү болсо. Азыр бардыгын коебуз, аммасыныкы окшош кылып сала беребиз. Бар 5 портеди коюп беребиз. Азыр максаттан сизге карайт да, негизи. Кайсы бул? Интернационал. Интернационалга кетет, э? Жакшы. Ал жака буга чейин кум жардан барды беле? Жадан барды президент. Военныйлар барган да? Военныйлар барган. Бул кайсылык экен? Достор, биз азыр бул границага келдик. Границанын жанын бул жердеги болгон магазиндин бүт баарын тегилер аткылашыптыр, өрүктөшүптүр. Биякта ошондо тетигил жерден бияка кирип кетишкен да, тажиктер. Ушул жерде жүргөн тажиктин балдары полный военныйлери дагы бул жакты басып алышкан. Ушул жерди басып алышып эмеге тең барган анау. Айылбанк беттеги эмедеги. Аркы поворотко чейинби же андан ары же полный эле ошол колундуну? Жок, полный эмес, ошо эмеге чейин барган да, мына ошо бурулуш турбайбы? Көчөгө ошо жерге чейин барган. Бирок ал жагынан ар жакка өтө алган эмес. Ар жакты уже бербей койгон. Ооба, бояктан биздин адамдар болгон военныйлер. Могул жерлерди күйгүзүп, могул жерде эме бар эле. Финка бар эле. Могул жерде телефон сатчу балдар бар эле, булардын телефонун талкалаган. Могул жерде жакты. Телефондордун бүт алып кетишип. Строй материал болгон. Ошондо экөө Ислам банк болгон. Бул жерде ачкан замок салып койду да жака. Могул жерде полный күйгүзүп. Буларды өзүлөрү келип туруп эле күйгүзүп кетишкен, э? Аткылашкан да биякта деле. Күйгүзүп тоноп кеткен да биякта. Окей, туугандар, тажик агрессорлордун кылган нерсеси камера экен. Камера тиги посттун камерасы окшойт. Бүт аткылап кетишиптир. Тартып койчу бияктагылар көрсөт.
Магазин ээсиби? Ассаламу алейкум. Атым Умар Даданов болот, не сахар берүүсүнө. Бул жакты көрүп коелук деп, элдерге көрсөтүп коелук деп келгенбиз. Кантип атасыздар? Кандай турасыңар? Жакшыбы? Табыз эми. Көрүп коюп турабыз биз дагы. Сиздики кайсы магазин? Могу бутовый кийим-кечек магазин болчу. Эмне болду? Кандай болду? Ошондо сиздер иштеп атканда эле башталдыбы же кандай? Балдарды ошо садикке, мектепке алып жөнөгөнбүз. Мен эле 8-терден өтүп башталып кетти. Ошо элдерди окутсак эле тууган уруктарды, аял кишилерди алып чыгып кеттик да. Ичинде эмнелер бар эле магазин ичинде? Бытовой техника, холодильник, телефон. Бүт бар, ошонун баары менен иштечүсүз. Канча жылдан бери. Бүт баарын күйүп жүргөн эмне? Талашып меникини полный тоноп кеткен. Тоноп көчүрүп кетиштирүү Тажикстанга бияка киргизип алышкан, Мародерство кылышыптыр да бул. Чейин өзү негизи Тажикстан БТР ушу бирдемеси чыккан. Мында азыр стоянканын ичине киргизип койгон бир бушикте. Ошондо мөрдө өрттөгөн. Жакта эч ким калбай калганда баары өзү бала чакасыны, семьяны эле эвакуация кылып алып чыгып кеткен. Базалашкан бул жакта, ошондой. А булар ошондо тигилер киргенде булар целый эле болчу, Келип туруп өрттөшүп өзүлөрү атайын. Ичиндегилерди ташып кеткендей, анан өрттөгөндөй, билбейсем өрттөп азыр. Ош дарбазанын ар жагына эле ташып чыгып койушкан турбайбы? Ар көстөйдө. Толук эле. Булардын өзү ушундай эмеси дагы группасы дагы бар окшойт өзү. Товарларды, буюмдарды ташый турганчы. Тигилер тазалап карайт, эч ким жок. Газ бергенде бүт. Андан кийин келип туруп ташып кетет, бүт бар. Ошондой окшойт эми биз. Билбейм, андай кезде эчтеме ойлобойсуң да. Сизге канча акчага зыян келтирди каражат? Көп эле зыян келген акта. Бизде бу жерде жогору жакта апамдын магазини бар болчу, кийим-кечек, анда мужской баарын. Анда тоноп кетчү. Баарын алып кеткен. Андан өрттөп салышкан. Өрттөгөн эмес, тоногон. Тоноп кетишкен, Полный тоноп. Ошо болжол менен канча болуп атат? Расходуңуз. Ушер. Бир ушул топлоңдон бир күн алдын товарда келген болчу да, бир 5 миллион ашык. Жакшы өзүмдөн марагым кишине, жуунун кишине баягы өтпөйм. Көйлөп кет. Биз 3-1 тууганбыз. Байкем бар. Бул жакта турушат алар, Өз бир жерде канча жылдан бери иштеп ошо тапканыбыз ошо жерде тургузуп ошо эметип атканбыз да. Бар эле бир күндө. Канча элдин рызкысы жебеледи бу жерде. Мага ошондо туруп эле атып башташтыр да өзүлөрү, Жай туруп. Эме. Чын эми Тажикстан катуу даярланган да буларчы. Себеби ар бир эле чегара жерден аткылап кирди. Мисалы үчүн жаштык, достук деген эмеге бардыңарбы жаңы жерге? Бардым. Сада көп жерлерден бүт бардыгы уже даяр турушкан. Булар даярланган. А биздики даяр эмес. Биздики кадимкидей эле жүрүшкөн. Мындай согушка даярдашкан эмес да биздикилерчи. Биз өзү кыргыз эли кеңпейил ушундай. Качандан баяндагандай эметет экенбиз. Бирок жакшы туруп берди биздикилер дагы өтө. Себеби алар канча жыл даярланып туруп колдон келген ушундай болду эми алардынчы. Анан эвакуация болгондо үйүңүздөгүлөрдүн бүт баары кетишти. Бүт баарын чыгарып кеттик. Ошо семьяны эле ойлоп калат экенсиң акта. Паспорттарды даярдап болуп. Бияктагылар айтат го, биздики уже сумкабыз даяр дейт го. Ошол негизи даяр эле болчу, документтарды салып эле. Байке достор, ушул бул жактын магазининин ээси экен байкебиз. Анан ичинин баарын тоноп кетиптир. Бүт бар. Көрсөтө аласызбы, я? Эле аз ключты алдырайын, ачып көрсөтүп берейин. Көп убакыт болот. Булар тажик тарап деген бул жакка келип туруп, достор. Анан бул жакты биринчи өрүктөптүр. Баягы бул жакта жашоочулардын айтымы боюнча биринчи ачып, киришип бүт баарын. Андан кийин андан бул монтажчыкка турбай. Андан ичиндегин баарын чарып кетип туруп, андан өрүктөшүптүр да булар.
Монтуп ушундай болгон дарбазаны да воротаны да ачышыптыр. Бул жакта жашоочулардын айтымы боюнча кадимкидей эле кечкирген, анан ошентип аткан маалда эле атып башталып эле, атуу башталып туруп эле андан кийин эвакуацияланып, элдин баары тең ушинтип катышканда тиги тарап бул жакка кирип, ушинтип тоноп, андан кийин бүт баарын тең өртүп кетишиптир да достор. Эл жакты көрөлүчү. Ассалам алейкум. Кандайсыздар? Жакшыбы? Салам алейкум. Салам алейкум. Тикалар жакшы. Бул аптекада тоношуп турбу, Биякты деген жөн эле тоноп кетишкен турбайбы кадимкидей эле? Муну карасаңыздар достор, эми ушул аптеканын ичин тоношуп, биякты тартып кой. Мынакей достор, бүт баарын тең. Эми бул адамгерчиликке жатпайт да, негизичи. Биринчи тоноп туруп, анан полный монтуп аткылашып, талкалашып кетишиптир да, ичинин баарын. Жада калса аптеканы. Аптека, базардын ичинде көрүнүп Базар. Чырасызбы? А бул эмне эле? Бул жердеги күйгөн. бытовой товар. Мынакей, айтып аткан Байкел магазинин эси болчу. Ошол магазинди көрсөтүп коеюн сиздерге. Бүт тоноп кетиптир да биякты да. Караңыздарчы достор, кадимки собственный магазинди ичин бүт бытовой техниканы чыгарып кетишкен, Бытовой техника болгон. Бир күн алдын телевизор. Ушул энем. Чоң байкем бар. Үч бир тууганбыз. Канча жылдан бери иштеп, ушул жакка тапканыбызды аракет кылып жумуш кылып атабыз. Полный ушун чыгарып кетишкен. Негизи магазин мондой болчу, мен көрсөттүм. Мына бир күн алдын числосуга чейин чыгат. Бүт жапчаң нерсенин баары бар болуп кеткенине карабыз. Сатылган товарлар үстүнө дагы Полный бүт баары тең. А бу чайнектерден бери алып кетиптир да? Карабызчы достор, кандай сонун магазинине. Эми азыркы акыбалын көрсөтүп кой. Мына пустой турат. Эч нерсе жок достор мунун ичинде. Азыр мен фонаримди кийип коеюн. Фонарим иштеп атат мен. Мынакей. Бүт тазалап кетишиптир. Тигил жакта кечеке депутаттар келип калыптыр, достор. Жакта барбы? Караңыздарчы. Мына, бүт 5 миллиондон ашуун бул жака зыян келтирди дейт, 5 миллионго жакын экен. Жакын, 5 миллионго жакын зыян келиптир ушул магазинге. Жөнөкөй карапайым элдин акчасы да. А тигил жака болсо кечеки депутаттар келиптир. Жанагы 5-6 охранасы менен жүргөн депутаттар. Мына жаңы эле бизден кийин ушул депутаттар келип Жүр. А эмне үчүн мисалы мен оюм ошол баары токтоп бүткөндөн кийин келишет деп ойлонуп атам да менчи. Эмнеге андай болот достор? Эмнеге ошол убакытта мисалы келбейт булар? Биз өткөндө айта кетчү нерсе, биз экинчи жолу келип атам мен бул жака. Өткөндө именно ошол бул жакта ызычуу болгондо Жогорку Кеңештин депутаты Эрлан Кокулов менен биргеликте келип, ошол жака жолугуп, срочно келип, элдерге жолугуп, обстоятельствонун баары билип тургандан кеткенбиз. Азыркыларды карасаңыздар, эми өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Assalomu alaykum aka. Кудайсыз? Siz бул жактын акими турбайсызбы? Менин атым Умар Даданов болот, Нисахар берүүсүнө. Нисахардан ба? Ошол бул жакта акыбалды билип болупту. Эмне болуп атат, кандай болуп атат? Бүгүнкү күндө өзүңөр көрдүңөр ошо 16 сентябрдан кийин азыркы негизги комиссиялар аныктоо иштерин жүргүзүп атат. Баягы оценка үйлөрдү канча үй жабыркаган, канча үй күйгөн. Ошолорду азыркытып комиссия сотот. Бүгүн президентинен өзгөчө кырдал министр өзү келип азыр ушу жайында көрүп атат. Кандай үйлөр салып беребиз, кандай. МЧСдин эмеси, министри. Кечөө зам министрин көргөм. Мени чагып уруп салайын деп калган. Неге? За что?
стрессоустойчивость деген жок экен. Тетчердеги мисалы магазинчи, ачылып турган магазин, ошонун үчүн бүт баарын тонуп кетиптир да, 5 миллионго жакын неме тийиптир. Айтып атат да, комиссия иштеп атат. Ошону кандай мамлекет төлөп берет буларга же кандай болуп калат? Былтыр да ошондой 28-29 апрелде болгон ушербин төлөп берген, неме как возместить берген да. Дагы бир суроо тиги гуманитардык жардам боюнча. Бул жактан ар бир семьяга келбей атыптыр да. Ким айтып атат? Жана мисалы, жана момундай болуп тур. Өскөмө короче. Жана момундай болуп тур. Тигил жактан деген bir fura geliptir, солдаттарга депчи, атайын элден да алчы. Анан элдики да ал. Анан мисалы сиздердин бул мамлекет кишилердин биринчи обязанности элден келген нерсени кача элдерге туура таратып берип коюп болду. Башка эч нерсе жок. Райондук мамлекеттик администрацияда даже түшүргөн эмес. Биз акт менен прием кылып, акт менен өкмөттөргө өткөрүп берип атабыз. Жана келип туруп, андан кийин таратылып туруп, андан келген солдаттарга алып барып беришиптир. Солдаттарга алып барып берип туруп, андан кийин кайра гуманитардык жардам бергөзсө келиптир, ошондон ары жок. Калганы кайка кетти десе, элдерге таратып бердик дептир. Элдер айтып атат, азыр биз деген үчүнчү колумда. Сиздин атыңыз? Эскомбай. Мен силер менен телефондо сүйлөштүм го. Биринчи ассамблея народов Кыргызстана келди, түндө келди. Келди, эртең менен ушул жерде жергиликтүү өз алдынча башкаруу комсомон эмеси Абсалим ака катышты бүт таркатканда. Жок, мен бүгүн айтып атам. Азыркын айтып атам мен да. Эртең жокпу клуб? Эртең менен эме кылып атам. Ошонун ичинде эч нерсе жокпу? Анын ичинде кече келген 5-6 мешок ун бар. Өз алган. Башка эч нерсе жок. Жок. Ал унду эмнеге таратып бербейсиңер? Аны таркатып атпайбызбы? Жок, азыр аз туура түшүнгө да, мындай сөйлөшөлү. Азыркы күндө эвакуация болгон элдер эми кайра. Эми келип атат. Жок. Булар келбегенде кайсы үйгө берет? Келгенде списигин берет. Азыр баарын ким бербей атат, ошону айтылат. Биз келдик да. Биз мына 4-чү фуралс жолдо келип атат. Ага чейин 3 фураны жөргөнбүз. Анан биз ушинтип ортодон калып, жана регистрация деген нерседен качып, биз элдин өзүнө тапшырып берелик деп алып келдик да. Бул жакачы. Жалаң эми Кыргызстан бүт бара именно Баткенге деп жардамга чогултуп аткандыктан ошон үчүн элдерге туура эле таркатып берип койгула деген эле ойдо. Биздин максатыбыз азыр мен сурооңузга жооп берейин. Үйдүн калыбына келтирүүгө мына биз жооп беребиз. Администрацияда Айбек Жанышбекович мынакей башчысы турат. Бүгүнкү күндө курулушуна дагы тез аранын ичинде ошол бүтүрүп, үй жайга киргизиш мына биздин мойнубузда. Экинчиси мына суроо берип атат ишкерлер боюнча. Мына ишкерлер боюнча экинчи күнү премьер-министр өзү келип атат. Ал өкмөт тарабынан. Мына ошол боюнча ошол жерде суроо бересиңер. Бардык бүгүнкү күндө достуктан баштап арка бардык айылдарга келет. 2 күн, 3 күн сапары менен ошол жерде жүрөт. Мына ошолорго жооп берет. Ишкерлерге дагы биз көрүп атабыз. Мамлекет тарабынан жардам болот. Бүгүнкү күндө мына биз азыр аркадан келдикпи? Мына ал жерде магазиндин хозяйыны бөлөк экен, арендага алып иштеткендер бөлөк экен, мындай экен. Бирөө берип коет экен, арендага иштеткен. Ошон үчүн ал жерде комиссия иштеп, ушерпин аныктайт. Канча продукциясы бар эле, ошолорунга чейин андан кийин жардам берип мамлекет мурункудай акбалда эмес, казынасында дагы акча бар, Кудайым буйруса жардам берет. Анан азыр биздин максатыбыз Кудайым буйруса мына жакшы ниет кылып туралы, тез аранын ичинде азыр мына үй кандай курулат айтып берейин. Кирпичтен болот, 1,5 кирпичтен. Каталогу монолиттен кылабыз, чтобы эртеңки күнү мына кичине бекемирээк болсун. Мына ошол андан кийин 8 сантиметр утеплениеси менен жакшынакай кылдыруу заманбап үй чөйрөт. Бүгүнкү күндө мына былтыркыга караганда тоба кылдым, өтө оор болду. Былтыр 100 канча болгон болсо, азыр биздин эсеп боюнча 526 ошондой болот. Толук мындай чектен чыккан үйлөр бардыгычы. Ошонун бардыгына мына салынат дагы. Биз аракет жасап атабыз. Мына Баткен областындагы бүт строительдерди чакырып атабыз, Баткен областындагы. Бардык жактан алып келип туруп, мурункудай 50-60 кылтыр бөлбөстөн 5-тен 6дан кылтыр бөлүп беребиз. Эмне үчүн дегенде тезирээк бүтүш. Азыр эле ошол мына терезелери, ошол эле кирпичтери, ошол цементтери уже дайын болду. Бардыгын алып келет дагы бүт төлөктөр ошол менен чыгат. Хорошо, мен суроо, мына чегарада былтыр үй салып берди. Быйыл дагы күйдү. Ошол жерде бир бош жер турат, мисалы үчүн бирөө тамаркасы турат да. Ошону мамлекет сатып алып туруп, жерге застава кылып койгула дөңгө. Эми ушу сурооңузга жооп берейин. Биринчи күнү органдар келет. Бал суроону ошого бериңиз, мен орган эмесмин. Мен өзүмүн уполномоченный бүгүнкү күндө жасап бере турган ишке эмеске жооп берейин да. Мен атым Умар Даналов болуп, Нисахар берүүсүнөн. Анан бул жердеги жаңы эле бир байке менен сүйлөштүк. Өзүнүн магазини бар болчу экен да, бир туугандар менен иштечү экен. Ичинде бүт бытовая техника полностью 5 миллионго жакын акча экен да. Ошонун баарын булар кирип туруп
жүктүү болуп алып кетип калышыптыр. Тоноп кетишиптир да, мародерство кылыптыр да, агрессорлор, тажик агрессорлор. Анан мамлекет тарабынан ошол байкелерге мисалы жардам болобу? Алар токтоп калышканда аларчы бизнеси токтоп калды. Эми кантип оокат кылышат? Кредиттери бар, бүт бар. Эми биз бүгүн айтып атпайбызбы? Азыр 19-да мамлекеттик комиссия түзүлгөн. Мамлекеттик комиссиянын жетектеген министр кабинет төрагасы Жапаров Акылбек Сембекович. Андан сырткары мына мен орун басары болом. Андан сырткары мынакей жумушчу топ түзүлгөн болчу. Аны мен жетектейм, бул өзүнүн кабылына келтирүү боюнча. Ал жерде азыр бизде баарыңарга налоговыйлар келип атат. Налоговый комиссиялар келип турабы? Ошолор силерден алган кредитиңерди, башкаларын баарын реттеп, түздөп, азыр баарын далил катары коюп атат. Себеп дегенде эми мында ачык айтыш керек да, адамдар ар кандай болот. Кээ бирлер 1 сом салган киши мен миллионго жабыркадым деп айтса, эгер далил көрсөтпөсө миллион төлөнбөйт. Ошондуктан ар бир нерсени азыр далил катары коюп атабыз. Анан мен айтып кетейин, эми комиссиянын алкагында бүгүнкү күндө акча каражаттын мүмкүнчүлүгүнө карап туруп, казынага карап туруп, анан жардам көрсөтүлөт да. Эми толук кандуу жабыркаган ошол 5 миллион болобу, 10 миллион болобу деп көрсөтө берсем, баары төлөнөт туруп мен убада бере албайм. Ал комиссиянын алкагында каралып, чечим чыгарчу нерсе. Комиссия ошо аягына чейин тастыктаса 5 миллион сом экенчи, ошону мамлекет жок, 5 миллион төлөп берели. Жок, эми толугу менен мен дагы бир жолу айтып атам. Комиссиянын алдына коюлат. Комиссиянын сунуштама катары берилет. Анан ошол жерден чечим чыгат. Сиздин аты жөнүңүз ким? Мен аты жөнүм Жунушалиев Айбек, мен администрация президентинде биринчи башкармалыктын жетекчиси болом. Тоноп кетиптир да булар. Бияк тартып кой. Алгандан калганын өтүп салган. Мынакей туугандар, биз деген азыр бул чек аранын жанындагы жайгашкан базардын ичинде жүрөбүз. Бул жерде да жанагыдай эле тоношкон, тоноп туруп, андан кийин болсо өрктөп салышкан. Карап коңуздар эми жашылча жер жемишин бүт барын тең ошентип өрктөп кетиптир. Мынакей туугандар, бул жердин барын тең өрктөп кетишкен да. Булар киришиптир дагы, ушул жакты базалашыптыр, бүт барын тең. Ол жерде общий көрсөтүп кой. Берсең камера. Азыр достор, ол жерде көрсөтүп берейинчи мен. Оператор балам. Өмүрүнө мен көрөм. Ушул жердин бүт барын тең өрттөп салышканда тегилерчи. Караңыздарчы. Бияка атышыптыр да ошондо достор. Бул жака. Мен азыр өзүм колума кармалып тартып атам. Бул жерге атканда ушул жака түшүптүр. Аке, караңызчы, бул жер кафе болуп окшойт. Бул тетигил жактын аркасы эле сразу Тажикстан болуп кетет экен да. Ошол тажик тарап ушул жака атуу жазаптыр. Ар жагын байкасаңыздар болот. Тигилердики эч кандай эле атылбай эле жашынакай эле турат. Эч нерсе болбоптур да. Ошондо аз бул жакты көрдүңүздөр, аз көрсөтүп коеюн. Мынакей үстүнөн караганда мына мондай ушундай экен. Анан тигилер биринчи ат башташыптыр. Биздикилер эч кандай эч нерсеге даяр эмес. Ошондуктан элдерди акырында эвакуация кылып калышкан. Бул жакта солдаттарыбыз ушул жерде алдырышыптыр тигилерге. Алдырып анан кайра келип өз үстүн жерибизди алып калышыптыр да достор. Ошондой азыр тигил жакта ошол аппарат президента дагы МЧСтин жанагы начальниги ошолор жүрүшөт. Азыр жанагы айыл өкмөтү менен биргеликте барып жанагы клубтун эшигин ачып көрсөтүш керек. Эгерде биз баргыча эле ошол клубтун эшигин ачып туруп элдерге таратып салбаса. Ошондой достор, аз бул жакта уруксат беришсе, сиздерге дрон менен тартып көрсөтөбүз. Тетиги жерде карачы, кандай кылып салышкан. Бүт өрктөнүп тур, бүт. Канча деген залакка бир кенедей кичинекей магазин жанагы техника саткан. Ошонун ичин 5 миллион эме болуптур. Ушерп. Бул жакты карап коңуздар. Булар кирип туруп эле мародерство кылып эле кирип туруп, каалаган нерсесин алып туруп, кайра өзлөрүнүн жерине кирип кетишиптир да. Туугандар, бул жердеги
магазиндер, ушул жердеги базар абдан катуу ушундай тажик агрессорлордун сопкусуна урулуптур. Азыр мына дрон менен сиздерге өзүңүздөргө бир сыйра көрсөтүп коелук деп атабыз. Тияктарды көрсөтүп. Ошондой. Бул сиздер көрүп турган базар ушул чегаранын жанындагы базар экен. Ушул базарды абдан катуу сокку болгон. Тети үйлөрдүн баары күйүп кеткен. Ушу грипп дагы бир жолу кайталап коеюн. Булар тоношкон да тажик тарап. Өзүңүздөр байкасаңыздар болот, дегене тажик тараптан эч кандай сокку урулган эмес ал жака. Булар атайын даярдалып туруп, андан кийин анан келишкен да бизге. Ошол жергиликтүү жашоочулардын айтуусу боюнча булар биринчи кирип басып чыгат экен, басып эч ким жок экенин билип, биздин военныйларды андан кийин өзүлөрүнүкүнө айтышып, анан алар келип ушул сиз көрүп турган базарды тоношот экен да. Сайсиян бетеле кыргыз болот. Ошондой ичи мурун полный кыргыздар болгон, э? Жакты бул жер керек болуп калат да, тиги тажиктер да көрүп калышы мүмкүн мунучу. Ошон үчүн көрсөтпөй эле коелук, буякта. Ушул жерлерди. Тажиктер танып калган жерлер. Уже мен 5 басып берет. Буяка кандайдан келишти ошондо? Бул жерден келиштиби, э? Нормал жак. Секирип эле киришкен. Сиз ошондо үйдө элеңиз? Жок, мен башталат айыл башы да, сосед болуп. Баткенде башталганда эле бала чаканы алып чыгып эле центрге жетпей башталган уже. Анан айылдан бала чаканы алып биз Маргулга качтык. Кайра балдарды таштап келсе уже бул жерде эйлегенден кийин келген мен эмне кыла алабыз? Анан ошондон Маргулда ал арканан чыгат го. Арканы көрүп келдиңер да азыр, э? Анан элден ошо жакта эле болуп биз. Бул үйдө мебель, себел бүт бар. Бүт калган. Эми кантип сен өзүңүз? Кудай билсе, былтыр кандыгы кылса дагы жылда кыргыз эл жардам берген. Кыргыз эл кылып берген ошо үйдө. Мага баарына. Былтыр Ренат Усупбаев баш болуп өзү спонсорлук этип ушул үй тургузуп, кече жакында эле открытиясын кылып тойду кылганбыз. Мен балам келиним Россияда кеткен эми, чогултуп, бүт условиясын кылып, кече эле жакында той бердим эле үйгө. 2 ай болду эми тойго. Үй ичинде бүт күйдө эч нерсе калган жок. Бала чакам азыр эми кече Бишкекке кетирип бердим. Күнөм суып калды. Неберелер жаш, бала чака жаш. Азыр чалдып алды да Бишкекте. Кудай буйруса насип кылса өзүн тургузуп аракет кылабыз эми. Сиздер ушул көчүп кетпей ушул жерде жашап атканыңызга ыраазычылык. Эми биз көчүп кетсең кыйда былтыр эле айттым эле ошо сөздөрдү. Мен кете берсем дагы кесе кантип Кыргызстан чегарасын коебуз. Эми барган сайын эле жүрөгүбүз азыр тоң эле калды, кетким келбейт. Кайра өчө сонайга кирип жашагым келет. Тажикстан басып, ошондой эле. Аке достор, ушул туугандар ушул үйдү жашынакай болгон үйдү өрктөп салышыптыр. Булар ушул могул жерде неме ушул үйдөн баштап ары көздөй чегара болот экен, территория ал жакты көрсөтпөй эле коелук. Тажик тарапта көрүп калышы мүмкүн. Үйдүн эч нерсеси калбаптыр. Берсең. Үйдүн эч нерсеси калбаптыр. Бул жакта деле тоноп туруп, андан кийин анан өрттөө жүрүшсө керек. Баткен деген мен биринчи жолу келип атам. Бул жакка достор. Анан бүт нерсенин баары тең өсөткөн. Onu қарап қалыңыздар. Бұл құрма екен. Құрма ушунтип өсөткөн достор. Тияқта анарлар өсүп турат. Тигил жакта анарлар өсүп турат. Алма тиксең алма өсөт экен. Полный бүт калаган нерсең баары өсөт экен да. Анан ушул чегараны тактап берип коюшса жакшы болмок. Бул жакка чейин киришиптир. Тажиктер. Карагыла мына.
Кичинекей бул жактагы балдардын неберелерин, атегел байкенин неберелеринин ойногон оюнчуктары. Эгерде ушундай согуш болбогондо ошентип тигилер биздеп баспаганда ушул жерде мына ушул жерде кичинекей балдар азыр ойноп жүрүшмөк. Тилекке каршы ал нерсе жок. Бул жактан эвакуация кылып качкын болуп азыр шаар тарапта жүрүшөт. Мына бул жакта болсо анар өсөткөн. Тиги жерде анар өсөткөн. Достор, көрүнүп атат? Мына бул жакта деле бар экен. Мына. Каралачы мына. Тигине. Кандай сон? Эмнени кылсаң ошонун баары өсөткөн да бул жакта. Бул үйгө келип туруп. Я. Жок. Бул үйгө кирип туруп. Өтө өрттөп кетишкен. Бурдайда таткан бай. Караңыздарчы, достор. Эшигин. Жаңы эле 2 ай болуп туруп ушул үйдү баарын толуктап, сонун кылып туруп, анан сонун кылып бүтүрүп туруп, андан кийин той берип туруп, үй той берип туруп, андан кийин келиптесин карап коңуздар. Мынакей. Булар биринчи өрүктөрдөн мурун тоношконбу я? Үйдө биринчи тоношконбу? Меники тонолгондо эмес. Бүт мебелси бир күйгөн жерде калды. Мана холодильник турат, нар жагдан морозильник турат, газ плиталар баары жай-жайында эле. Бул кант өрттөнгөн же снаряд түшкөн билбейбиз. Эndi айтып болбойт эми, биз эксперттер билет да. Бирок тонуп кетти десең, бүт эле мебелдер жай-жай кылып күйүп түшкөн. Бул будайды каяктан? Будай менин дыйканчылыгымда. Өзүңүздүн. Муну да өрттөшкөн турбу? Үйдөн неме түшкөндөн кийин өрттөлгөн да. Бул 1 жылдык мээнет дыйканчылыктан. Быйыл күзгө эгейин деген ниет бар эле. Азыр эми билбейм. Азыр үй саламбы же эгинегенби түшүнбөй калдым. Өзүңүздөр каякта туруп атасыздар? Өзүбүз азыр эми бала чака Бишкекте. Чалдыбалдыда. Семья небере баары ушакта. Мен өзүм эле бул жерде азыр. Мына верандада солдаттар менен чогуу иштеди. Сиздерге рахмат байке, ушул жерден көчүп кетпей ушу биздин чек арабызды коргоп турганыңызга. Былтыр эми монтип үй салып берди эле, кетким келбей. Эл салып бергенден кийин кантип таштап кетесиң? Ошентип эле жашоо жакшы, аябай жакшы уланды эле. Жакшы ниет менен, жакшы эме менен кайра эле баягы карапайым эл. Настроениени ушинтип бузуп коюп атпайбы булар? Дагы сабыр кылсак дагы болот. Жашыңыз канча? 51 чыкты. 51 чыкты. Мен атам менен теңкенсиз. 71-де. Өзүм дальнобойщик элем. 22 жылдан бери дальнобойщик кылып, анан ушу тополоң чыккандан бери дальнобойщик таштап, бир трактор алып келгенмин, ушу дыйканчылык менен. Дыйканчылык менен окат кылып, бала чаканын алда постоянно болушка туура келип калды. Булар тез эле баштайт, бала чаканы алып чыгыш керек, караш керек. Ушу дыйканчылык менен азыр. Урожайлар чек-араны эртерээк тактап берип коюшса. Кана эме ошондой эле жакшы болот эле да. Чек-ара такталганда Кудай буйрса такталып калат да. Сабыр кылсак. Былтыр нар жака түшкөн болсо, нар жакачы. Анан бул жака түшкөн болчу. Жылы эле ошол жерге түшөт да. Бирле координат менен атып өтүшөт го, э? Ошондой го. Мени снаряд түшүп ушундай болуп күйүп кетти ичиге ачы. Ичинде бүт нерсе бар күйгөн, күйгөн. Ушул баардыгы күйүп кеткен. Ата-энем өзү мамлекеттин иште иштейт. Атам биринчи группадагы инвалид, өзү врач болуп иштеген мында. Анан ушул мугалим, энем мугалим мына. Ошол берген да энди мамлекет эсебинен берген. Сиздин атыңыз? Мисалчы Улукбек, Чеканов Улукбек, менин атым. Мен баласы болом өзүм. Ошол жерде мисалы өсүп, өнүп ушу мамлекет берген үйдө мисалы ошо корпус болуп эсептелет. Энди өмүрлөрүн ошол жерде өткөзгөн баардыгычы. Биз дагы жашоо ошол жерде болгон мисалы. Көрсөтүп койду. Ошондо күйүп, ошентип эме болуп. Ишин көрүп чыгалды, ошондо бүт мебелсеңилиңердин баары күйүп кетти, э?
Girip көрөлүк. Макет onlar. Кандай өрүктөм кеткен уже руина болуп калганда бул жер пол болчу экен, карачы. Көрсөткөчү. Полдон. Бул жагы кадимкидей эле бөлмө болчу экен. Мынакей бери көзтүй түшкөн ушул жерден. Жүр. Мынакей достор, өрүктөм кеткен. Полный бүт. Бияктан ошо терезелери сынган. Ушул жерде кадимкидей эле жашашыптыр. Туугандар анын үстүнө түшүптүр. Снаряд түшүптүр үстүнө. Эмека снаряд түшкөнбү? Бол салынган жерчи? Өйдө салынып турду эле? Өйдө болуп турган бул жер. Анан бүт парттан кеткен. Бул жер кадимкидей эле комната болду. Главный ушул жерге түшүптүр да, байке? Главный ушул жерге түшүптүр. Бул газ баллон экен. Тарткочу. Газ баллон кийин жардырдык. Өзүңөр жардырдыңбы? Шишип калыптыр да, момунда болчу. Тиги жана узун газ баллон ушундай болуп калат экен, э? Шишип калганда жанагыдай болупчу. Келип, саперлер келип ушуна эме кылып кетти, өздөрү жардырып кетти, алганга мүмкүн эмес экен, уже жарылайын деп калган экен, коопсуз экен. Ошол эми мамлекеттен берген үй ушинтип күйүп калса, мисалы жаш болсок деле бир жөнүнөн мисалы куруп аласың. Мисалы ата-энем кары да, мисалы. Бул жакка жардам бериш керек негизи мамлекет. Кайра үйүңөр тургузуп бериш керек. Муну деген тажиктер аткылып атпайбы? Ооба. Ошон жанагыда тетиги жакка да киргенби? Жок, ал жакка кирген эмес. Ушул түшкөндө мисалы күйүп кетмек да. Өзү да кошулупчу. Бул снаряд жарылса бир жерде албайт экен да, бир биягынан 30 метр, биягынан 20 метрди талкалайт экен. Мына менин үйүмдө бир времянка менен, аркы үйүмдө времянка менен эмеге түшкөн. 30 метр талкалап таштаган да бар жоктучу. Бул азыр бул үйүмдө, анан өзүм үйүм бар да, эми бул энем үйү. Өзүм салган үйүм бар, ал жерде да чоң болуп түшкөн. Ал жерге честно айтсамчы, бизге ошо чек араны ар бир тосулган жерине, ар бир такталган жерине ошол акчаларды, мисалы жыйналган акчаларды ошол жерде бир болсо деле мына эме кылып тартып, ошол жердечи зым тартып өтпөй турган кылып койсо болду. Бизге мага гуманитарный помощь да керек эмес, башкасы да керек эмес. Биз эл жашаган жашай беребиз. Өзүбүздүн тиричилигибизди кыла беребиз. Битте мисалы битте жашаш деле кыйын, честно айтсам. Кыйын. Өтө кыйынчылык менен жашайбыз, бирок все равно чыдап жашайбыз да. Биз өзүбүздүн мекенибизди, өзүбүздүн жерибизди таштап кеткибиз келбейт. Патриот жигиттербиз, баардыгыбызчы. Эч качан таштабайбыз деле. Ушул жерде жашайбыз. Менин классташтарым болсо, мисалы көпчүлүгү уже канча? 6 5 калганбыз. Калгандары бүт Бишкекте жашашат. Кетип калышкан. Кетип калышкан. Мурда эле көчүп кетип калышкан да. Биз жок, мен ушул жерде жашаймын, мен ушул жерде өскөм, мен ал жакка барып эмне кылам? Сиздерге ыраазысыз ушул чек арада жашасаңыз дагы ушул жер биздики деп кетпей. Мен кетсем, мисалы мен кетсем, тиги кетсе, дагы башкасы кетсе, анда тажиктер басып тажиктер келет да анан. Ошон үчүн кетпей жашаш керек. Мен патриот кылып өстүрөйүн деген балдарымдычы, Кудай буйрса ошол жерде мекенибизди коргогула 1 сантиметр да бербегиле депчи. Ошонун негизде ошол основном. Менде чачырак туруп, мисалы балам ошол жерде жүргөн. Мына жагындачы. Дагы жакшы тийген эмес да. Балам ушул жерде биякта болгон. Атам менен балам ушул жакта болгон да. Ушул жакта болгон, ушул жерге келип тийген да. Ошол жерге тийип чачырап, наркы үйдүн терезелерге чейин сынган. Наркы үйдүн терезелерге чейин сынып, осколкалар ошол жака чейин чачыраган. Бирок чоңурагы менен аткан окшойт, ошончолук удар менен болду. Мисалы үчүн бетондорду жарып жүргөн да. Азыр бетондорду жарып жүргөн. Мынау пескоблок анчалык деле эме кырмабайт экен. Мынау бирок бетон да мына. Мына бетон, куйулган бетон ичинечи. Бетон экен ошо. О, тумба, э? Тумба да бул. Тумбанын ичине куйулган да мына. Цемент даже цемент эмеге да. Ос бул.
тиги ашыга да тийген да. Арматуранын түбүнө сындырып кетиптир, Ошол арматурага тийген да. Ошол жерде могу чачыраганда биринчи бияка тийген, экинчи жерге түшүп туруп жерде жарылган. Могу турбаларды караңыз, ушундай кылып коюп таштаган. Эге жакшы балам качып, мына жака качып туруп, подвал бар. Балаңыз канча жашта? Балам 9-класс. 9-класс. Жүрөгү түшүп калды го коркуп. Уже экинчи жолу, үчүнчү жолу алты тирей турган болуп калган, честно айтсам. Азыр уже бир нерсени айтсаң калтырап калат да уже. Ал кичинесинде да ошентип качканбыз да. Кичинесинде да ошол атамды карайт тасынамчы. Атам эки көзү эме го. Ошого мен айтам да, ата бул уже жүрөгү түшүп калды, буланчы. Ушинтип жүрө берсе болбой калат го депчи. Чын айтсам, ушинтип берсе ал баладан действительно майып болуп калат го. Мына быйыл кече майда бүттүм. Мону майда бүттүм. Майда бүтүп, балдарым менен кирип жашайын деп аткам го шергечи. Ушундай болуп атпайбы? Анан ушундай боло берсе кандай мындагы жашайт экенбиз деп ойлойсуң бир жактан. Анан айла жок. Бишкекке барсаң айла жок. Мамлекетибиз эмне кылайын дейсиң? Мамлекетибиз чек-араны жакшылап тосо эртерээк чечип берип койсо, тияктын немеси терезелери сынып, бүт терезелер. Мына айттым карасаңыз, могу тешип салган бүт тешилип калган булар. Бул жерлерди тартып кой. Бул осколкалар чачыраган турбайбы? Чачыраган бүт жака. Осколкалар чачырап, могу да түшүп калган. Жанагындайлар түшүп калган. Анан бүт терезелер мынанын ичиге чыккан. Мунун ичинде бүт терезелер толкуланчы. Ушул жерденчи. Мына ичи кадимкидей эле бөлмө экен. Диван. Могу караңыздар, ушунчалык эме болгон, удар болгон, мояктарда да жок. Мояктарда терезелер жок да. Бүт баардык терезелер чачырап, ичинде жатат. Ушул маалда үйдө болчу сиздин балаңыз менен атам да ошол жерде болчу. Ошол жерде болчу. Ошо түшкөн маалда. Түшкөн маалда ошол жерде болчу. Мен алып чыгып ачык болсо керек. Мына подвал бар. Мына жердечи. Свет бар экен. Өзүңүздөр подвалды атайын жасап койдуңуздар беле? Мен подвал жасагам ошол жерге. Азыр. Өстөйүн. Киребиз. Жерге подвал кылган бул. Бу жерден атамды алып чыктым мына. Тиги ошондо атаңыз ушул жерге киргизгенби? Ушул жерде салып жашашкан. Мына достор ушул подвалга кирип, канча жашта атаңыз? Атам 78-де. 78-де немеси көздөрүнөн проблема дейсиз? Көзү көрбөйт мына. Даже мына термоздарда турат, карасаңыз. Термоздарга чейин турат, мына атам ушул жерде отурушкан да. Сиз келгенде? Мен келгенде мен подвалдан алып чыктым да. Балаңыз ушул жерге киргизип койдурбу атайын? Балам экөө ушул жерде отурган да. Мен именно ушул подвалды деле ошон үчүн жасаганмын. Честно айтсам, ушу кооптон үчүн. Бирок кетпейбиз, ушул жерде жашайбыз, Кудай буйрсачы. Мына килемдерди коюп, даярдап койгонбуз да, бердичи. Именно ушундай моменттерде жашайбыз депчи. Ушундай эки подвал бар, эки подвал. Аяктарды тартып кой, жакшылап. Тугандар ушул 70 канчада дейсиз? Даже нан, жанагындайларды да алып койгонбуз. Бүт жер жемиш, жанагындайлар деле бар мынакей. Нандарга чейин бүт бар ушул жерде. Ушул тиги ата менен 9 жаштагы балаңыз сууларга да анча суу, чайнек баардыгын алып келип койгонбуз да жанагындайлардынчы. Жеп ичип жашаганга, ушундай болуп калса депчи. Чуркап кирип эле ушул жакта ачып эле атаңызды алып чыктыңыз да ушул жерденчи. Көтөрүп алып чыктым ушул жерден. Көтөрүп алып чыгып анан арт жака, ал жака алып барып салдым машинегечи. Бир досум болчу, көз. Кандай жаман нерсе. Тугандар ушул чек-ара маселесин чечпесе ушундай улгайган аталарды качанга чейин подвалдан ушинтип алып чыгып жүрө беребиз. Ушул байкелер. Алып чыксаңыз коркуп калышыптырбы? Даңкылдап түшүп атты да тигилер подвалда отурганда. Балам чыкпай койду да. Ошол ичинен. Ошондо коркуу ичинен аяктагыларда терезелер бүтөм болгон. Чыкпай койду да. Анан жүр балам, мен бар. Ушул жердемин мен. Коркпо. Сен жигит болосуң, Кудай буйрса деп эле ушинтип жаныма коюп алып чыгып кеттим да ошол жерденчи. Өзүм биягымда, атамды биягыма алдым. Атамды. Биягыма алдым, бир досум келип калды берге, жүгүрүп келип. Алдагын билет, мисалы, алдагы экөөбүз көтөрүп, анан чыгып кеттик. Мен баламды айттым, сен мен жанымда тур. Тийсе ок, мага тийсин депчи. Тие турган болсо мага тийсин, качайлы депчи.
Ошентип алып чыгып кетип, анан ошол жерден аркы бир 30 метр баскандан кийин ошол жерде жарылды. Кайра түштү. Кайра түштү. Алып кеткеним жакшы болду дедим да. Анан тигил үй, бул үй дагы сонда ушундай кандай болуп калат? Мамлекет жардам береби? Биз жанагы өздөрү айтат, жанагыдан өткөзүп койгонбуз. Эмне деп койчу эле? Ошо кооптуу жерлерби? Кооптуу райондордо жашагандардыкы. Жана өткөзүп, ошодон төлөтүп, жанагыдай кылып өткөзүп койгонбуз. Бирок былтыр 19-20 жылы ошондой болгон. Ошондо келип эмче салып берген. Терезелерди бардыгын салып беришкен. Бирок ошол жерде да ушундай быйыл бүттү, 16 жылдан бери ушуну салам. Бизди бийлик чечип берсин бул азыркы чек ара маселесин. Анткени ушундай болгон байкелер, мисалы, сиз жанагы атаңызды подвалдан алчу, балаңызды подвалдан алчу, качанга чейин ошентип жүрө бересиз, туурабы? Чечиш керек да ал жактычы. Мондай заңгыраган үйлөрүңүздү жаңы салып, мына эми эле колдоноюн деп аткан үйлөрүңүздү. Достор, тигил жанагы жарылган жер тигил жака түшүптүр. Тигил жака, андан кийин экинчи үй жанагы эле байкенки ар жака түшүптүр. Анан бул үйгө да түшүптүр да. Бул үйгө бул ошол жагына чачыраган кайка түшүптү эле негизи. Жана снаряды тигил эле атканда тигил жерге. Баягы саперлар алып кетти да. Анан ушунда чачыраган бул жака, Анан эмне чачыраптыр? Эчидеям потолок барбы, парда, гилем, телевизор бардыгы чачырап, алигидей болуптур да, начар болуп калыптыр да. Мана үйдө, берги үйдө люстра барды, учуптур. Тиги жарылган малда үйдө киши бар беле? Жок. Шу Сахар билан айыл башчы чыкыйла деп алигидей кылды. Успетам ете алмай эле машы турбаланы алып, Октагыдан качып, паскы көчөгө чыксак, бир машин кетет экен, ошонго эле ашып кетип эле калдык. Ошолор менен кеттири. Бүгүн эле келдик да биз. Кайсыл жактан? Свана жакка чыгып кеттик тууганларыныкы. Тиги гуманитардык жардамды алып атасыңарбы? Жок, эчтеке алганыбыз жок. Азыр келген жокпу силерге буга чейин? Жок. Негизи мындай эле бетленем саперма алгиден биз тиги тигил жакта маданият үйүбү ошол жака алып бардык. Азырчы гуманитардык жардам. Биринчи фура келди, экинчи фура азыр келди болуш керек уже. Ошол жактан барып алсаңыз болот, либо үйлөргө жеткирип беребиз дейт аларчы. Ар бирөөнү. Барып эле жөн эле ала бересиз. Оны үйдө тартып койчу. Ушул жерлерге чачырапты. Барып талаям мынандай жараксыз болупту, алкофонла бардыгы. Ушунун баарына чачырайт турбайбы тиги атайын, Onu çaçıraptır da dostlar. Üstü jakıyam, şipiram aligide teşilip жатат. Bilmeyem Үйдүн өзүнө түшкөн эмес, Жок, мана шерге түшкөн. Чачырап мынча темирчалар чыгып кургашымы бирдеке дейдик, ошондой майда сыныклар жатат да. Боллары тартып кой жакшылап. Жакшылап тартып. Мана үйдүн ичине кирип люстра сынып жатат. Жүр тиги. Үйдүн ичин көрсөтөбүз дейт. Бул жака чейин кириптир да, ичине чейин чачырап кириптир, Чачыраптыр. Мана паталак, мана. Мана айнакка чегиптир. Шул жака чейин кетиптир. Кире эле. Ушул үйдүн ичине чейин. Ушул жерде үйдүн ичинде сиз отурганыңызда түшсө Кудайга шүкүр. Бул жерлердин баарына тиги эшикке түшкөн осколка ушул жака чейин чачырап кетиптир да ошондо. Ошол комната, Сиз дагы барбы? Нар жакта эне комната бар. Билмейм, кандай эди. Кудайга шүкүр, Биз тиги бул жагы дагы болду эле. Манерге чекипти да, ошо көчөдөгү манерге келип, манантып, манандай немаларны сындырып. Тиги поледагы жаралган нерсе ушул жака чейин келди. Onu тартып койчу. Ушунчалык осколкалар чачыраган да.
Бұл кухняңыз біле? Bu kuhnya, manette televizor var idi. Kecha kelib televizorni aligde olib tashladik Misrga. Болбай алған телевизордағы? Televizorga dag'i kelib tushgan. Oskолка. Ona torbalardan kış kileptimden beyağıge. Bu spalnıydı da hayrat yok edik. Spalnıydı beyağ. Oldu yok açayım ne? Ошондо тетил жерге түшкөн нерсе бияка чейин чачыр эткенде ошол осколкалар. Тартон. Сиздин аты жөнүңүз ким? Насруллаева Маскина. Ушул жердин торгону, ушул үйдүн ээси болосуз, э? Күйөөм Россияда Жумабаев Жамшит. Ошол Россиядан иштеп тапкан акчаларын ошол жака жиберип, сиз ушундай үй салдыңыз, э? Shunday bechora halol mehnat qilib, shu turbalarni boqaman, birovdan kamini qilib boqamdi. Mana shundaylar qilib uylarni qilgan edikda 15 yil bo'ldi ko'chib kelganimizga mana shu yerga. 15 yildan beri halingda qanichiligi bor edi, Xudoga shukr qilib o'tiradi edikda. Shu kattalardan iltimos shu chegarani chechishgan, qilishsin, mana shu bolalarimiz uchun-da. Bizim ailemde. Şunun balalarımız için bugün hep geldim kitamiz. Korkup jetam deydi. Mana shu. Qancha yoshda? 4 yosh. Qo'rqib ketamiz deb turibdi-da endi. Birovnikida ham yashaganga bir hafta ele uyimga ketaman dedi. Uyga mana olib kelsam, yana ketam, qo'rqaman, ketamiz deb turganda. Shu bola. O'sha qo'rqib shunga mundaylar kelajagi uylanib turibdi-da, shu bola chaqani kelajagimda. Meni sen yaxshi turibsiz.